Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу көрүүчүлөр. Саламатсыздарбы, достор? Сегодня мы с вами научимся расшифровывать некоторые символы древнего языка кыргызских орнаментов, а также познакомимся с основными формами обращения к людям, бытующих в кыргызской разговорной речи. Today we will learn how to decode the symbols in Kyrgyz ancient ornamentation and also forms of address in modern Kyrgyz. Итак, сегодня в передаче «Бүгүнкү телегөрсөтүүдөн» устойчивые выражения из повседневной жизни. Set expressions from everyday life. Кыргызстанга кош келиңиздер. Приключения иностранцев в Кыргызстане. Adventures of foreign tourists in Kyrgyzstan. Кызыктар дүйнөсү. Интересные факты из истории и культуры Кыргызстана. Interesting facts from Kyrgyz history and culture. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, И, К, Л, М, Н, Н, О, Ö, П, Р, С, Т, У, Ü, F, H, Ц, Ч, Ш, Ş, ажыратуу белгиси, ы, жумшартуу белгиси, ю, я. Е. Белек. Кереге. Кеме. Айымдар жана мырзалар, дамы и господа. Ladies and gentlemen. Айымдар жана мырзалар, айымдар жана мырзалар. Апа. При обращении к пожилой женщине. Addressing an old woman. Апа, апа. Ата, аксакал. При обращении к пожилому мужчине. Addressing an old man. Ата, ата, аксакал, аксакал. Иди при обращении к женщине старшей по возрасту. Addressing a woman older than you. Иди, иди. Байки, агай. При обращении к мужчине старшего по возрасту. Addressing a man older than you. Байке, байке. Агай, агай. Чонгыз, карындаш. При обращении к девушке младшей по возрасту. Addressing a girl younger than you. Чонгыз, чонгыз. Карындаш, карындаш. Чоңжигит, иним. При обращении к юноше младшего по возрасту. Addressing a boy younger than you. Чоңжигит, чоңжигит. Иним, иним. Кечиресиз, кечирип коюңуз. Извините. Excuse me. Кечиресиз, кечиресиз. Кечирип коюңуз, кечирип коюңуз. Сизден сурап билсе болобу? Можно у вас узнать? May I ask you? Сизден сурап билсе болобу? Сизден сурап билсе болобу? Бир мүнөткө токтой турсаңыз? Остановитесь на одну минуточку, пожалуйста. Could you stop for a minute? Бир мүнөткө токтой турсаңыз? Бир мүнөткө токтой турсаңыз? Көңүл буруп койсоңуз? Обратите, пожалуйста, внимание. Минуточку внимания. Attention, please. Please pay attention. Көңүл буруп койсоңуз? Көңүл буруп койсоңуз? Кулак салсаңыз? Послушайте, пожалуйста. Listen, please. Кулак салсаңыз? Кулак салсаңыз? Айтып коесузбу? Скажите, пожалуйста. Could you tell me? Айтып коесузбу? Айтып коесузбу? Ооба, сизди угуп турам. Да, я вас слушаю. Yes, I am listening to you. Ооба, сизди угуп турам. Ооба, сизди угуп турам. Мага жардам берип коесузбу? Помогите мне, пожалуйста. Help me, please. Мага жардам берип коесузбу? Мага жардам берип коесузбу?
Мага бул даректи табууга жардам берип коесузбу? Помогите мне, пожалуйста, найти этот адрес. Can you help me find this address? Мага бул даректи табууга жардам берип коесузбу? Мага бул даректи табууга жардам берип коесузбу? Мүмкүн болсо түшүндүрүп коесузбу? Если можно, объясните, пожалуйста. If it's possible, could you explain? Мүмкүн болсо түшүндүрүп коесузбу? Мүмкүн болсо түшүндүрүп коесузбу? Мүмкүн болсо жайыраак сүйлөйсүзбү? Если можно, говорите медленнее, пожалуйста. If it's possible, could you speak more slowly, please? Мүмкүн болсо жайыраак сүйлөйсүзбү? Мүмкүн болсо жайыраак сүйлөйсүзбү? Кайра айтып кайталап коесузбу? Повторите еще раз, пожалуйста. Can you repeat that again, please? Кайра айтып кайталап коесузбу? Кайра айтып кайталап коесузбу? Asikanache, min saimane, yürünüyor, otuk kesikam. Olzunundu ati brısızbı. Min saimane, yürünüyor, otuk kesikam. Olzunundu ati brısızbı. Я очень интересуюсь вышивкой. Вы не могли бы рассказать об этом? I'm very interested in embroidery. Could you tell me about it? Сайма саю бул аялдардын кол өнөрчүлүк иши. Нечен кылымдар бою ал эниден кызга өткөн баалуу өнөр болгон. Сайма саю бул аялдардын кол өнөрчүлүк иши. Нечен кылымдар бою ал эниден кызга өткөн баалуу өнөр болгон. Вышивка – это женский вид искусства. На протяжении многих веков оно передавалось у кыргызов от матери к дочери. Embroidery is a women's handicraft art. It was passed from mother to daughter over many centuries. Сайма менен кийимдерди, боз үйдү, үй тиричилик буюмдарын көркөм кооздошкон. Сайма менен кийимдерди, боз үйдү, үй тиричилик буюмдарын көркөм кооздошкон. Вышивкой украшали одежду, юрту, предметы быта. With embroidery that decorated clothes, yurts, and other household things. Saima sayıda kanne materyal dordoy kadınışkan. Saima sayıda kanne materyal dordoy kadınışkan. Какие материалы использовались при вышивке? What materials did they use? Байыркы замандан бери кийизге, булгарыга, жүндөн токулган кездемелерге, кийинчерээк баркытка, кебезден токулган кездемелерге сайма сайышкан. Байыркы замандан бери кийизге, булгарыга, жүндөн токулган кездемелерге, кийинчерээк баркытка, кебезден токулган кездемелерге сайма сайышкан. Издревле вышивали по кашме, коже, шерстяной ткани, позже по бархату и хлопчатобумажной ткани. From ancient times, they embroidered on felt materials, hides, woolen fabrics, and later on velvet and cotton fabrics. Bulgizbi. Это войлок. Is this felt? Ооба, бул кийиз, а тигил баркыт. Ооба, бул кийиз, а тигил баркыт. Да, это войлок, а вон то бархат. Yes, this is felt, and that one is velvet. Kaysi jiptir kolunungan. Kaysi jiptir kolunungan. А какими нитками обычно пользовались? What threads did they usually use? Саймага жүн, жибек жана кебез жиптери колдонулган. Саймага жүн, жибек жана кебез жиптери колдонулган. Для вышивки используются шерстяные, шелковые и хлопчатобумажные нитки. For embroidery, they used woolen, silk, and cotton thread. Bul oymochimiler unu açık turkun tustu ekin. Bul oymochimiler unu açık turkun tustu ekin. Эти узоры такие яркие, разноцветные. These patterns are so bright and colorful. Байыркы учурдагы саймаларда кызыл түс басымдуулук кылган. Ал отту, күндү билдирген. Байыркы учурдагы саймаларда кызыл түс басымдуулук кылган. Ал отту, күндү билдирген. В старинных вышивках в основном преобладал красный цвет. Он обозначал огонь, солнце. In embroidery, red was the dominant color. It symbolized fire and the sun. Сары түс болсо жердин символун түшүндүргөн.
сары түс болсо жердин символун түшүндүргөн. Желтый цвет символизировал землю. Yellow symbolized the earth. Жашыл жана көк түстөрдү мурда сейрек колдонушкан. Жашыл жана көк түстөрдү мурда сейрек колдонушкан. Реже использовались зеленые и синие цвета. Green and blue were rarely used. Оймо чиймелердин өңдөрү ачык жана жарашыктуу көрүнүш үчүн сайманын жердигин көбүнчө кара кездеме түзгөн. Оймо чиймелердин өңдөрү ачык жана жарашыктуу көрүнүш үчүн сайманын жердигин көбүнчө кара кездеме түзгөн. Для придания яркости, насыщенности цвету часто вышивали на черной ткани. To make the colors on the patterns brighter and richer, they mostly used black backgrounds. Кийинки учурда саймашылар түстөрдүн кеңири спектрин колдонушат. Кийинки учурда саймашылар түстөрдүн кеңири спектрин колдонушат. В последнее время вышивальщицы используют широкий спектр цветов. Nowadays, craftswomen use a broad spectrum of colors. Siz magasermanın erim ikmalarım kostu birisizbi? Siz magasermanın erim ikmalarım kostu birisizbi? Вы мне покажете некоторые приемы вышивки? Could you show me some embroidery techniques? Албетте, мына кийиздин бир кесими. Ал эми бул болсо ийне, жип. Албетте, мына кийиздин бир кесими. Ал эми бул болсо ийне, жип. Конечно. Вот вам кусок войлока. Вот иголка с ниткой. Of course, here's a piece of felt. Here's a needle and thread. Бул тигиш илме деп аталат. Ал тигиш болсо илмедос. Булар терс кайык жана басма. Бул тигиш илме деп аталат. Ал тигиш болсо илмедос. Булар терс кайык жана басма. Этот шов называется тамбурный шов, а это ильмедос. Вот терская басма. This stitch is called the chain stitch, and that one is the ilmidos. These are terskai and basma. Ушундай бе? Оба, Göz korkak, kol batır dipildi. Haytlat emispi? Bunu dostlarıma patızın bulavu. Göz korkak, kol batır dipildi. Haytlat emispi? Bunu dostlarıma patızın bulavu. Как говорится, глаза боятся, а руки делают. Можно я это покажу друзьям? Thank you. As they say, the eyes are afraid, but the hands do. Can I show this to my friends? сөзсүз сиздин досторуңуз да бул көркөм өнөрдү өздөштүрүүгө катышсын. Сөзсүз сиздин досторуңуз да бул көркөм өнөрдү өздөштүрүүгө катышсын. Безусловно. Пусть и ваши друзья приобщаются к этому красивому искусству. Of course. Let your friends know about this beautiful art. Çön rahmat. Орнаменты возникли в доисторические времена до появления языков на Земле. Ornaments appeared in prehistoric times, before languages even came into being. Словно древние коды, они хранят в себе тайны народа, его историю, материальную и духовную культуру. Like an ancient code, they preserve secrets of a nation, its history, material, and spiritual culture. На территории Кыргызстана существовали различные верования – зороастризм, буддизм, мусульманство, христианство, манихейство. In the territory of modern Kyrgyzstan, there were different beliefs: Zoroastrianism, Buddhism, Islam, Christianity, and Manichaeism. Кыргызы, как один из древнейших народов на Земле, издревле поклонялись духам природы и предков. Все это отразилось в красноречивом языке кыргызских узоров. Since ancient times, Kyrgyz, as one of the most ancient people in the world, worship the spirits of nature and their ancestors. All this is reflective in the expressive language of Kyrgyz patterns. Среди символик нередко встречаются древние мотивы. Among symbols, we can often find ancient motifs. Например, композиции в форме креста или свастики, символов жизни. Они восходят и к древнему знаку Солнца, отображая его движение по небесной сфере. For example, compositions in the form of the cross or swastika are symbols of life. They ascend to the ancient sign of the sun, reflecting its movement through the celestial sphere. Помещенные в круг, иногда в сопровождении четырехлепесткового цветка, они обозначают землю, на которой живет человек, стык, баланс четырех стихий, четырех сторон света, божественного и земного, жизнь, возникшую в результате вращения Вселенной. Placed in a circle, and sometimes accompanied by a four-petal flower, they symbolize the earth,
on which a person lives. The balance of four elements, the four parts of the world, divine and terrestrial, and the life appeared from the rotation of the universe. Композиция в форме треугольного узора оберега Тумар. Треугольник, обращенный вершиной вверх, символизирует небо и предназначен для защиты от злых духов. Вершиной вниз обозначает землю. The compositions in the form of the triangular pattern are the amulet Tumar. The triangle pointed upwards symbolizes the sky and defends us from evil spirits. Pointed downwards, it symbolizes the earth. Для окаймления узорной композиции широко используется волнообразный стебель ислими, хиял, нередко трактуемый как символ мирового дерева, древа жизни. For border patterns, a wavy stalk, islimi, and kuyao are extensively used and can be interpreted as the symbol for the tree of life or the world tree. Весьма примечательны изображения самих животных. The images of animals are very widespread. Широко распространены узоры, изображающие отдельные части животных. The patterns depicting the parts of the animal body are also widespread. Кочкор-мүйіз, бараний рог, Ram horn, карга тырмак, когти ворона, raven claws, иттаман, лапа собаки, dog paw, куш-канат, крылья птицы bird wings, и многие другие. and many others. Богато представлен в узорах и растительный мир, The vegetable world is also richly presented as как двулистник, трилистник, именуемый как гуль, цветок, символ плодородия и красоты. a bifoliate or trifoliate flower called gul, which is the symbol of beauty and fertility. Калемпир, перец или бадам, миндаль. Pepper or almond. Анар, гранат, символ плодородия и единства счастливой семейной жизни. Его еще называют хомустиль, изображающего музыкальный инструмент тимир комус. Pomegranate is the symbol of fertility and unity, a happy family life. It is also called kumustil, which depicts the musical instrument timir kumus. Узор тогуздүбү означает 9 холмов. The pattern Toguzdubö symbolizes 9 hills. Древние кочевники верили, что верховное божество неба, Тенгри, живет на 9 холмах, и, возможно, этот девятилепестковый цветок служит его символом. Ancient nomads believed the divine being of the sky, Tengri, lived on the 9 hills. Probably, this 9-petal flower symbolized this. У многих древних народов женское божество изображалось в виде восьмилучевой звезды Джилдыс. Образ Умайни, матери природы, у кыргызов могла представать в виде этих символик. Many ancient people depicted a female divinity in the form of an 8-pointed star. The image of Umayene, or Great Mother Nature, could be presented by these symbols. Well, now I'm familiar with some of the symbols in Kyrgyz ancient handicraft art and understand their meanings. Надеемся, что и вы, друзья, по-новому взглянете на орнаменты, роскошно украшающие национальные изделия, и проникнетесь их сокровенным значением. We hope that you look at the ornamentation of Kyrgyz national handicraft in a new way, and we hope that you're imbued with their innermost meanings. Желаем вам красоты и благополучия. Jakşı kalınızlar. Саламатта болуңуздар.